1263 гектар жер талашта турат. Бүгүнкү күнү чечиле элек деп коелу. Анда сага ким укук берди? Сен кимсиң? Ал жерди барып эле алып туруп акысын алып койгондо. Мен ошону көрөм. Урматтуу Борон медиа каналынын, YouTube каналынын көрүүчүлөрү, Ош облусунун тургундары, өзүңүздөргө маалым болгондой, мына биз ар бир ошол барып текшерүү жүргүзүп аткан жердин жыйынтыгын сөз жок көрсөтөбүз деп бардыгыңыздарга убада берип, биз ошол жыйынтыктардын четинен көрсөтүп келатабыз. Мына ошол жыйынтыктардын бири өзүңүздөргө белгилүү болгондой ушул иш кабинетибизде Өзгөн районунун Жаз айыл өкмөтү менен Төрткөл айыл өкмөтүнүн ортосундагы жайыт комитеттеринин талаш болгон 1263 гектар жөнүндө биз ушул жерде талкуу кылганбыз. Бардык мамлекеттик тийиштүү органдарды, Өзгөн районундагы мамлекеттик органдардын, ошол Жаз айыл өкмөтү, Төрткөл айыл өкмөтүнүн бардыгын ушул жерге чакырып, ушул жерде бардыгына түшүндүрүү ишин жүргүзүп, мыйзам талаасына кайтып келип, Төрткөл айыл өкмөтү тарабынан мыйзамсыз пайдаланып жүрүлгөн жайыт жерди 1263 гектар жерди ошол Жаз айыл өкмөтүнүн жайыт комитетине өткөрүп берүү жөнүндө. Саламатсыздарбы? Эгер сиздер Бишкек шаарында жашап, магазин, бутик или онлайн магазин иштесеңиздер, сиздерге сөзсүз түрдө по городу курьерский служба керек болот. Байланыш номерлер 0704 747 601 номерлерине байланышсаңыздар, Ашигов курьерский служба по городу сиздердин товарыңыздарды адрестен адреске тездик менен жеткирип берет. Курьерская служба Ашигов. Доставим в целости и сохранности. Ар кайсы жерде чыгып алып айтып жүрөт экенсиз. 17 жылдан бери мен айыл өкмөт болуп отурам. Мени губернаторуң эчтеке кыла албайт, акимиң эчтеке кыла албайт, прокурор да кыла албайт. Алар өздөрүнүн ишин чечсин. Бүгүн сүйлөй турган мыйзам мына. Мына турат колуңа, ар бириң элге турат. Эки элди кырылыштырган турасың. Мен айтайынбы? Сенин мына жоопкерчилигиң ушунда туруп атат. Ошо баштагыдай эле колхоз сапкан жерде өткөзүп айыл өкмөт. Кантип өткөзүп берет? Комиссия кантип өткөздү? Ошол өткөзсүн. Турат, уже түзүлдү, бүт мыйзамдуу органдар турат. Сен кимсиң келип эле, ал жерге келип эле мага өткөзүп берсин деп койгон. Мына Бошактындагы жер, мына сенин жайың. Мына Кыргыз Гипроземде архивинде турат. А сен биздин жайыт жерде мыйзамсыз пайдаланган жериң мына жерде. Сен мисалга мына мыйзамсыз келишим түзбө, быйыл түзбө дедим. Сен жооп бересиң дедим. Себеби мыйзамсыз келишим сен жайыт пайдалануучуларга мен айтсам, өкмөт эмне десе ошол деди. Буга чейин ошо салык кызматы дагы сотко кайрылабыз деп маселе көтөрүп, себеби ошо 1263 гектарга салык төлөнбөй жатат ушул күнгө чейин. Ким пайдаланганы белгисиз деген маселе көтөрүп келген. Мына ошонун натыйжасында биз ушул жерде чогулуп сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, жыйынтыгы чыкты. Кудай буйруса, мынакей менин колумда азыр ошол Өзгөн районунун Төрткөл айыл өкмөтүнүн жайыт комитетинин мына төккөн квитанциялары толугу менен турат. 198 000 сом акча каражаты ошол Төрткөл айыл өкмөтүнүн жайыт комитети өздөрүнө алган 1263 гектар жер үчүн 198 000 сом салык кызматы үчүн төлөнө турган акча мына толугу менен 198 000 сом төлөнүп берилди. Мындан тышкары ошол Төрткөл айыл өкмөтүнүн Жаз айыл өкмөтүнүн ошол 1263 гектар жердеги жайытына чыгып аткан чабандар 5 чабан толугу менен ошол Жаз айыл өкмөтүнүн жайыт комитети менен келишим түзө турган болушту. Эки айыл өкмөттүн ортосунда, эки айылдык жайыт комитеттеринин ортосунда сүйлөшүүлөр жүрдү. Мына кече күнү акыркы жолу ошо эки айыл өкмөттүн кызматкерлерин, жайыт комитеттерин чогултуп, жайыт комитетинин эсепчилерин чогултуп, биз ушул жерде дагы бир акыркы жыйынтыктоочу жыйынды кылдык. 1263 гектар жер Жаз айыл өкмөтүнүн жайыт комитетинин карамагына өттү. Ошол Төрткөл айыл өкмөтүндөгү ал жерге чыгып жүргөн 5 чабан дагы мындан ары ошол жерге жайытка чыгат, бирок жайыт акысын толугу менен Жаз айыл өкмөтүнүн жайыт комитетине төлөйт. Жаз айыл өкмөтүнүн жайыт комитети менен келишим түзөт. Мындан ары ушул жайыт маселесиндеги талаш тартыш боюнча дагы губернатордун атайын тапшырмасы менен пландарды түзүп атабыз. Жайыт комитеттеринде дагы өтө көп маселелер бар. Жайыт жерлердин бардыгы мыйзамсыз, кээ бир жерлер мыйзамсыз ушул пайдаланууга берилип кеткен жерлер көп. Бул мурдагы айыл өкмөттөрү тарабынан ар кандай шарттарда пайдаланууга берилген. Көпчүлүк айыл өкмөттөрдүн чектеринде башка айыл өкмөттөргө, башка райондорго кетип калган жерлери дагы бар. Мына ушунун үстүндө дагы
толугу менен текшерүүлөр жүрөт. Айрым жерлерде үй салып алган фактылар дагы болуп атат. Жайыт жерине үй салып алып, ошол жерден малдарын багып аткан фактылар да кездешип атат. Эгерде мыйзамсыз барып башка айыл өкмөттүн жайыт жерине үйлөрдү салып алып, ошол жерге малдарын багып аткан болсо, анда алардын бардыгы, эгерде ошол тийиштүү айыл өкмөт менен келишим түзүп, жайыт акчасын, жайыт тиги пулун ошол жака төлөбөй турган болсо, анда ал ошол жайыттагы салып алган үйлөр да толугу менен буздурулуп, ал жерден көчүрүлөт. Ошондуктан бардык ушул фермерлердин, чабандардын, малчылардын ээсине кулагына күмүш сырга мыйзам чегинде гана жайыттарды пайдаланыңыздар. Эгерде кайсыл тарапта мыйзам бузулган жер боло турган болсо, бул сөзсүз түрдө мамлекеттик тиешелүү органдар тарабынан ошол мыйзам бузуулар токтотулат. Мыйзам бузууларга мындан ары жол берилбейт. Мыйзам чегинде жоопкерчиликке тартыласыңар. Азабы жаман болот, мен сизге дагы айтып атам. Бул да каттоодон өткөн эмес. Кимдики госрегистрде каттоодон өткөн болсо, ошонуку мыйзам. Жок, ошону Мен сен не деп атасың? Кайра эле башынан түшпөчү. биздин биздин протоколду да таппадык. Ошол токтомдун Короче, азыр мындай болду. Жалпы жыйынтык мындай кылалы, жанагындай эле кылалы. Буга таб айыл өкмөт тапшырма. Түшүнсө түшүндү, түшүнбөсө түшүнбөсүн, өзүнүн проблемасы. Мына bir gündük möhlet bereli, bugün düşünse düşündü. Düşünü orguna getirip gelişip jeti çabanını ötközüp berip, buna sizge demeliki salıktıkın tölöp buna biz faydalanganbız. Oşonun akçaсын tölöp koyalım dep tölöp bardığın bütürse hiç kim buga doğusu yok, sizlerge de doğu yok, eşteke yok, büttü mesele. Tınçlık menen el dağı tınç, sizler dağı tınç. Barımız tınçıyız. Жоқ, эгерде түшүнбөй эле кайра эле мындай кыла бере турган болсо, анда эртеңки күнгү арызды жазып туруп, ички иштер органдары, прокуратура менен териштирүүнүн бүт акчасынын бардыгын көтөрүп чыккыла. Анда өзүнөн көрсүн. Биз бул балага түшүндүрүп айттык, мындан ары маселе. Жайыт комитеттин акчасы кимде? Ошол жанагы төлөнүп аткан акча кимде? Бизге банкта через банк аркылуу түшөт. Биз карман. Булар расход кылган да. Ошол 1200 гектар ушул жерде расход кылды да. Өтүк счетуна түшөт, бирок Счет силерге түшкөн банкар. Пири айрым. Жок, при айыл өкмөтү мен түшүндүм. Счет кимге түшкөн? Сиздин доходдо көрсөтүлүп атабы? Районго түштү. Значит, 100% сиз жоопкерсиз. Бул кантип чыгымдады сизден ал акчаны алып ал экинчи маселе. Акча сизге түштү. Банктан сиз колуңуз калган жоксуз. Ал туура. Сизге банктан которулуп берилди, туурабы? Счетуңузга түштү, сиз плюс өзүңүздүн киреше катары районго көрсөтүп атасыз, областка көрсөтүп атасыз. Биз аны республикага берип атабыз. Бул жерде билген маселе бул силер талап кылганда отуруп 13 жылдык маселе төлөй албаш мүмкүн, аны ташпен Маселе болуп атпайбы? Эми аны сүйлөшүп алып, ичара чече турган маселе деп атам. Эми кайра айттыра бербегиле ал маселе. Сүйлөшкүлө дагы чечкиле деп атам. Буга чейин деле чечип койсоңор болмок, ошентип мисалы унчукпай эле төлөп четинен төлөп койсоңор, салык эмне кылат? Жазыны сотко берип же мына маселени көтөрүп эмне кылат? Салыгы түшүп атса. Түшпөй аткандан кийин бул кишинин башына тийип атат. Сен салыгың өнбөй атат, мына жактан өндүрө албасаң кет деп атат да бул кишини. Анан бул киши чырылдайт да, ал меники эмес, мунугунун проблемасы деп ана сотко берет да, кайка барат анан. Бири-бириңерден душман издебегиле деп атам. Бул мыйзам чегиндеги болуп аткан нерсе. Эч жака кача албайсыңар. Мен мына дагы түшүндүрүп айтып атам. Мыйзам чегинде жоопкерчиликке тартыласыңар. Азабы жаман болот, мен сизге дагы айтып атам. Бала түшүнбөсө, муну баланын да азабы жаман болот. Түшүнбөсө өзүнүн проблемасы. Ал акча каяка түшкөн акчаңар кантип чыгымдалып атканын билебиз да, бардыгыбыз эле билебиз да, туурабы? Бүгүндө чече албайт. Панелге